Чыгыш проблема болуп калды, бирок Лейлектен кечээ 6 саат жүрүп келгениме арзыйт экен деп калдым да. Кандай бир жупунулук, жөнөкөйлүк менен, пафосу жок, бир ушундай уюгандай сөздөр, ойлорду айттыңыз, Акматал ака. Сизге чоң рахмат. Мына, менимче, бүгүнкү тегерек столдо боло турган талкуунун, ой өрүшү, ой ордонун контурларыны, багыттарыны мындай бизге жол атып, чийип бергендей болдуңуз. Сизге рахмат. Эми мына мен агайдын сөзүгө айрым жерлерге бир эки оюмду кошуп кетейин. Жанагы балдар тарбиясы, бир чекеси азыр ушуларды угуп отуруп шүгүр кылып атамын. Мен айылдын мугалими катары, эми мен кичине провинциал катары сүйлөп койсом, кечиресиздер. Эми сиздер борбордон ушул маселеге да көңүл бура турган, ушундай бир жупуну тил менен, өзүбүздүн эле кыргыздын тажрыйбасы менен, кыргыздын руху, духу менен кайрыла турган күндөр да келет экен да деп. Азыр кайсы семинар дебеңиз, чет мамлекеттин бир интерактивный методдору каптап кетти да. Ал жаман эмес, мен ошонон өсүп чыккан адаммын. Бирок, урматтуулар, мына анча мынча эл аралык тажрыйбаны үйрөнүп.